Өспүрүмдөр арасында кылмыштуулукка бөгөт коюу максатында Таласта семинар өттү. Иш-чарада балдардын жүрүм-туруму, мектептеги үстөмдүк жана өлкө сыртында иштеп жүргөн ата-энелердин балдары боюнча кеңири талкуу болду. Өспүрүмдөрдүн тартип маселеси бул кабарчыбыз Эльмира Сүйүтбекованын материалында. Семинар жөн гана талкуу менен чектелип калбастан ачык сабактар менен коштолуп, анда мектеп турмушундагы түрдүү кырдаалдар сахналаштырылып, областтан чогулган мугалимдер балдар менен иштешүүнүн ыкмаларын үйрөнүшсө, окуучуларга да бул өңдүү сабактар чоң таасир бергенин байкалып турду. Эми айта кетсек, биздин көп эле мектептерде кылмыштуулук өз канатын жайып, кенен курчап алганда, биз буну эмне себептен жоя алабыз? Биз мисал үчүн өзүбүздөн кичүүлөргө үлгү болуп, аларга зордук зомбулук көргөзбөй кайра, аларга мындай колдоо көргөзсөк, биздин кылмыштуулук оңолот деп ишене алам. Өлкө сыртына иш издеп кеткен ата-энелердин балдары боюнча кеңири талкуу жүрдү. Анткени бул учурда бала кароосуз калып, айрымдары ээн баштыкка барса, кайбирлери кусадан же болбосо ага жөлөк болуучу адамдын жоктугунан өзүн өзгө кармап сабактарга болгон умтулуусу жоголууда. Ушу мигранттын балдарын алар менен кантип иштеп, аларга кандай көңүл буруу, андан сабакта кандай жардам берүү, кошумча сабак берүү, ушу мигранттын балдары менен ушулардын шартын көрүү, ушулардын бардык жөнүндө мына жакшы сунуштар айтылып атты да. Биз ушул кылмыштуулук жана мигрант ата-энелердин балдары менен бир топ иштерди жасап келебиз. Мектеп мугалимдери, мектеп администрациясы, ошондой эле коомчулуктун өкүлдөрү менен биргеликте иш алып барабыз. Иш чарага ата-энелер айыл имамы, социалдык кызматчылар жана жаш өспүрүмдөрдүн инспекторлору да катышты. Окуучуларга бош убактыларын туура пайдалануу, кайрымдуу болуу, кылмыштардан оолак жүрүүнү, жакшы сапаттарга үйрөтүүчү саамалыкты облустун башка мектептеринде да өткөрүүнү колго алынды. Эльмира Сүйтбекова, Мелис Элебесов, коомдук 1-канал, Талас областы.